Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен! Силерге бүгүн биз сатыкка чыгып жаткан ушул домдун бешинчи этажында жайгашкан эки бөлмөлүү квартираны тартып беребиз. Дарегине токтоло кетсек, бул квартира ушул Хан сарайынын артында эле жайгашкан. Улан Бөбөктөр үйүнүн өзү ушундай детский магазин саткандан солго эле кайрылсаңыздар, мына ушул экинчи подъездден киребиз. Туугандар, ушул бешинчи этажга көтөрүлгөндө эле оң жагында жайгашкан 47-квартира. Анда эмесе, бисмилля деп кирип, үйдүн ичин тартып берели сиздерге. Түз эле кирсеңиздер, коридор, ал эми ошонун сол жагында эле душевая, жуунуучу бөлмө жайгашкан экен, мынакей өзүңүздөр көргөндөй. Бул домдо отопление бар экен, болгону бул үй жаңы ремонт болуп, жаңы паровойлор салына элек экен. Ал эми оң жагында детская комната жайгашкан, мынакей, ошондой эле балкону дагы бар экен. Туугандар, ээси 21 000 доллар сурап жатат. Бул видеого номерин калтырабыз, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот. Ал эми, туугандар, ушул коридор менен түз эле келгенде бул жагында холл жайгашкан экен. Жана бул сол жагында кухня экен, жана бул жагында да балкон жайгашкан экен. Анда эмесе, биз чыгарылышты аяктайбыз. Үй издеп жүргөн тааныштарыңыздарга ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.